Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы Ноокат шаарынын тургундары жана меймандары. Бүгүн 18-февраль 2025-жыл. Ноокатта мэрия тарабынан мына ушундай баннерлерди тазалоо буйрук болгон экен. Буюрса, бүгүн мына ушундай иш болуп атат. Бул көчө эски Калелин көчө, азыркы Сагынбек Алимбаев көчөсү. Буюрса, мынакей баннерлерди алып атат. Азыр могул жердеги баннерди дагы алды, Ясинин ашкананын баннерин. Эми азыр мобуларды дагы алат экен. Ноокатта бүгүн ушундай иштер болуп атат экен, ноокаттык туугандар. Анан мына жолдорду караңыздарчы, бирок жолдордун абалы дагы жакшы эмес, шаардын ичиндеги жолдор.